Жалпыңыздарға салам, эфирде қайрадан интернет жаңылықтары рубрикасы. Еске сала кетсек, аталған рубрикада социалдық тармақтарда абдан актуалдуу болып жатқан, элдин талкуусуна алынған маалыматтар менен бөлүшөбүз. Аны алып барган мен Бегимай Сталбекова, анда эмесе баштадык. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова мамлекеттик жетекчилик кызматка барат. Тагыраагы маданият, маалымат жана туризм министрлиги менен соттошуп аны утуп алды. Еске сала кетсек, ырчы 2018 жылы Ош мамлекеттик музыкалык окуу жайга жетекчи болуп дайындалып, бир күндөн кийин бул буйрук мыйзамсыз чыкканы айтылып, кызматтан алынган. Маданият, маалымат жана туризм министрлиги Курал Чокоевти маданияттын мыкты кызматкери төшбелгисинен ажыратары белгилүү болду. Бул нерсеге ырчы жооп кайтарып атайын видео кайрылуу жасаган. Анда төмөндөгүдөй сөздөр айтылган. Мага берилген төшбелгини кайра кайтарып алышса, мага бул нерсе маанилүү эмес. Артка кайтарып бере берем. Эң негизгиси биз светтик өлкөдө жашайбыз. Өзүмдүн каналыма каалаган нерсемди жүктөөгө укугум бар. Мага маанилүү болгон нерсе бул элдин ой пикири. Дал ошол үчүн видеолорду өчүрүп каналымды жаптым, дейт ырчы Курал Чокоев. Ал эми жогоруда көрсөтүлгөн сүрөттөрдөгү маданий чөйрөнүн өкүлдөрү Курал Чокоевти жана анын берүүсүнө катышып, чыр чатакка кабылган Кайрат Примбердиевти колдошуп, элди кечиримдүү болууга чакырышууда. Социалдык тармактардагы баракчаларына атайын сүрөт, видео кайрылуу жасап, буга чейин кылып келген эмгектерин унутпайлы, ар бир адам адашат деген билдирүүлөрдү калтырышты. Мушкер Антонина Шевченко Джесна 172 үлгүсүндөгү учакты сатып алды. Спортчунун асманды багындыруу кыялы анын бир нече жылдан бери тынчына алып келген. Ал эми маалыматка ылайык, өткөн жылы атайын америкалык адистерден билим алып, аттестат колуна тийгенден соң дароо учакты сатып алууга жөнөгөн. Социалдык тармактарга Каракол шаарындагы кулап калган балатынын сүрөтү жарыяланды. Бул тууралуу интернет колдонуучулары ар кандай талкууларды жаратып, комментарийлерди калтырышууда. Эң кызыктуу, актуалдуу маалыматтар дал ушулар болду. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Бегимай Сталбекова, Анвар Абдукаимов, НТС.